Den soğuluk erbeni koçma zaman bab klinikası zaman bab teknikalar menen jabdılıp ıhtıyarçı darigerlerden koştosunda uçurda Nokat rayonunun Tölös ayılında kızmat kuluda aldı da genenerek malumat bereyiz. Salamatsızlar be. Kalktın den soğuluğuna kam görü maksatında tüzülgün den soğuluk erbeni Nokat rayonuna karaştı Tölös ayılındağı eldi tolığı menen profilaktikal karodan ötkördü. Atalgan kerben Primov Kayrımdılı Fondu jana bütkül dünyalık Müslüman Jaştar Asamblyası tarafından uyuşturulup 5 gün boyu Nokat, Araban, Kadamjay, Kızılkaya rayonlarında kalktı karodan ötkörgün. Bizden medisinalık kerben bugün Oş jana Batken oblosundağı birkaç aylarda bolottu. Medisinalık kerbeniz bütkül dünyalık Müslüman Jaştar Asambleyası tarafından karşılanıp maksatımız elin sosyallık densoluğuna kam körü. Bu medisinalık kerbeniz bütkül dünyalık Müslüman Jaştar Asambleyası VEMI el aralık uyumu tarafından karşılanadı. Buğa çeyin Batken oblosunun bardık köpçülük ayıl aymaktarında olgonbuz. Nokat rayonunda bolgonbuz. Oş oblosunun köp ayıl aymaktarında bolgonbuz. Жогорку кеңештин депутаты Улан Примов тарабынан демилгеленип, Примов кайрымдуулук фонду тарабынан түзүлгөн медициналык кербен 2020 жылдан бери кызмат кылып келет. Актылек Маматбек уулунун айтымында 4 жылдын жыйынтыгында 97 миңден ашуун элди аксыз медициналык кароодон өткөрүшкөн. Примов кайрымдуулук фондунун астындагы ден соолук кербени көчмө клиникасы азыркы учурда быйылкы жылдан алганыбызда Баткен облусунун бир канча айыл өкмөттөрүн айылдарына бардык. Андан сырткары Алай району, Чоң Алай району, Каракылча райондорун дагы калкты акысыз медициналык текшерүүнү өткөрүп келдик. Бүгүнкү күндө азыр Кызылкыя, Катамжай, Нокат райондорунун бир нече аймактарын дагы калкты медициналык текшерүүнү өткөрүп атабыз. Жалпысынан алганда бүгүнкү күндө 2000'den aşık адамды медициналык текшерүүдөн өткөрүп бүттүк. Быйылкы жылдын жалпы эсебинен 18 миң 20 миңдин тегерегиндей калк медициналык текшерүүдөн өткөрүп бүттүк. Бул жердеги тоолу региондогу адамдар, аз камсыз болгон үй бүлөлөр жанакыдай больницага барганда, ооруканага барганда өзгөчө бир кыйынчылыктар жаралат. Алардын келип кетиш жол кирелери, алардын тамак аштары келгенден кийинки баягы больницага көрүнгөндөгү баягы диагноздарын аныктаганда ошол нерселердин алдын алып бир максатында бул иш-чаралар уюштурулуп жатат. Бул ден соолук кербени көчмө клиникабыз 2020 жылы негизделген. Ошол учурдан бери жалпылап 100 миңдин тегерегиндей калкты акысыз медициналык кароодон өткөрүп бүттүк. Төлөс айылынын тургундары медициналык кербен келгенине кубанып турушат. Анткени толугу менен профилактикалык кароодон өтүү үчүн жол басып акча коротууга кажет жок. Бул медициналык кербенде ички органдарды жана тизе ооруларын текшерүүчү УЗИ аппараттары, эхо, ЭКГ аппараттары, областтык деңгээлдеги дарыгерлер, кардиолог, терапевт, невролог, лор, окулист, педиатр, гинеколог, уролог жана лаборатория кызматтары бар. Бүгүнкү күндө ушул элдердин ден соолугуна текшерген ушул врачтар келген экен. Ушул учурдан пайдаланып өзүм эле келбестен мына балдарымды, кыздарым, неберелеримди дагы алып келдим. Бүгүнкү күндө ушул элдин ден соолугун ойлогон, ушул уюштурган уюштуруучуларга терең ыраазычылык билдиремин. Өзүмдүн атымдан жана ушул элимдин атынан, айылымдын атынан дегендей көпчүлүк келдик биз, кошуналар, тууган урук дегендей. Бардык врачтар өтө жакшы кабыл алып атат. Врачтардын баягы жакшы сөз эле жакшы кылып коет экен. Кээ бир ооруларың өзүнчө эле жок болуп кетет экен. Анан врачтардын бардыгына терең ыраазычылык билдиремин. Дайым ден соолукта болушсун. Аллага мактоолор болсун, пайгамбарыбызга салам салаваттар болсун. Аллах таалам сиздерге Алла ыраазы болсун. Мынау заманавий аппараттар экен, өтө жакшы экен. Ошто кандай болсо ушул жерде эми ошондой аппараттар экен. Бардыгы жакшы, өтө жакшы. Мына ушунчалык жерге келип, ушунчалык элге кызмат кылып атканыңыздарга Алла ыраазы болгон болсун. Аллах таалам ишиңиздерге ийгилик, тапкандарыңыздарга баракат берсин. Тапкан туткандарыңызга жакшылыкка насип этип, мына ушундай көптөгөн элдердин кызматын кылып, жакшылыктарда ушундай кызмат кылып жүрүштү Аллах таалам насип эткен болсун. 68'e кирип калдым. Өзүм ушу өрнөктөн эле боломун. Аллага бээсеп шүгүр, ушул алып келген ушул немени алып келгендерге абдан ыраазыбыз. Умурлары узун болсун,
Her daim yüzünüz jarık bolsun. Şunday eldik. Her daim alıp gelip körsötüp jürgenlerge Allah razı bolsun. Мен биринчи келип УЗИ-ге кирдим. УЗИ-ден чыгып терапияга кирдим, невропатологияга кирдим. Энди акылсыз күтүп атам. Ондан кийин гинекологияга ам кирип коёюн деп турам. Рахмат, Алла разы болсун силерге. Өмүрүңөр узун болсун. Ар дайым ишиңерге баж берсин. 5 күндүк медициналык кербендин жыйынтыгында жалпысынан 3336 адам текшерилди. Алардын ичинен 249 адам лорго, 215 урологко, 345 окулистке, 378 неврологко, 281 кардиологко, 293 гинекологко, 840 УЗИ-ге, 597 лабораторияга, 182 адам педиатрга кирип текшерүүдөн өттү. Жалпы оорулуулардын ичинен операцияга сунуш берилгендер 4%, жатып дарыланууга сунуш берилгендер 3%. Областтагы ооруканаларга барууга сунуш берилгендер 5%, калган 88% дени сак деп табылды. Күнүмдүк статистикам в среднем 60 адам көрүп жатам. Бирок ошонун арасынан 60% бул гипертоническая болезнь, то есть давлениясы. Ошонун арасынан дагы керектүү изилдөөлөрдөн өтө турган пациенттер көп. Алар эхо, тредмил тест, холтер деген аппаратка түшүш керек болот. Алар бул деген областтык деңгээлде түшүп турган пациенттерди арасынан коронарная болезнь сердца дегендер чыгат. Ошолардан жүрөк жактан где-то 20% эл таза болуп чыгат. Жүрөк жактан эмес. Жүрөгү таза, оорубайт. Бирок башка патологиясы бар. Мисалы, зоб, анемия. Ал где-то 60 жаштан башталып атат. Бирок жаштар бар. 18-20 жаштагылар бар. Көбүнчө жаш балдарда келет. Мисалы, жаш ымыркай балдар. Бул 1 жашка чейин, 1 жаштан 10 жашка чейин врождённый порок сердца бар. Ар 6 айда эркектер 40 жаштан баштап, ар 6 айда жүрөк оорулардан алдын алыш үчүн кардиологко көрүнүп туруш керек. Аялдар 55 жаштан баштап көрүнүп туруш керек. Майсызыраак тамак, тузу аз тамак, ошондойлорду жеп туруш керек. Диета сакташ керек. Көп кымылдаш керек. Көбүнчө гиподинамия деген нерсе бар, ошодон жүрөк ооруга келип чыгат. Анан эми биздин Средний Азияда ушундай диета. Камыр окат, нан көп жейбиз, майлуу окат жейбиз. Ошодон болот. Ден соолук кербенде 700'дөн ашуун оорулууларга, социалдык абалы начарларга жана пенсионерлерге дары-дармектер таратылды. Медициналык көчмө заманбап клиникасы буга чейин Ош Баткен облустарынын алыскы райондоруна да барып кызмат көрсөткөн. Алдыдагы жылдарда Кыргызстандын башка облустарына баруу пландалууда.